Мынакей, бүгүн көк дакан чыгып атат, туугандар. Кашка терек геморройдун линиясынан экен. Маалыматын беребиз. Ушундай бир улак бар, айгырлар, ат издегендерге таратып коюңуздар. Аттын ээси жанында турат. Ассалому алейкум, ака. Алейкум ассалам. Бүгүн көк атты жакшы, рахмат. Эл сынына салып атабыз, маалыматын берели. Маалыматы: Карим бул геморройдун небереси. Геморрой Жаңарыкта Аскарбек деген айыстаман чыккан. Ошондон нерде Сайпин деген акамда чоң көк ат бар эле, ошонун баласы. Баягы Красавчик деп нерде Алымбайдын аты бар, 430га саткан, ошону менен бир тууган. Бул жазга беш асый болот. Алымбайдын аты алты асый эле. Улагы бар, 3 жыл айгырда жүргөн. Эми укам тек улак чабат, бирөөгө бербейт, турат ат ушу. 3 жыл айгырда жүргөн. Ооба. Кулундары жакшы түшөбү? Кулундары бар. Бээге неме, кулунга тийбейби? Жок. Азыр Азыр ровно беш асый болду, алты асый деп эч ким айта албайт. Ден соолугу баары жакшыбы? Баары жакшы. Жакшы экен. Баасын канча дейсиз? Баасын 400 000 кеми бар дейли. Бою 1,55. 55. Улагы жакшы, өзүнө жараша. Улагы бар, барат, жүгүрөт ылдам. Жакшы экен. Анан палбан чаппады муну эч ким. Бербеди бирөөгө. Палбандарга берсем, бербептир. Бери кайры, ичиним, жакындан тартайлы. Кило алып атасыңбы? Какчы, өй жолдой көздөтүп. Нары жака, нары жака, нары жака. Нары жака, жогору жака. Каптал. Бизге түшкөн. Мына, айгыры, улагы бар, теги да бар экен. Геморройдун небереси деп атат, туугандар. Кимге жаккан болсо, мына, кабарлашыңыздар, байланышыңыздар. Айгыр салып, кулун алып, күздөн улакка чапсаңыздар дагы ушулат экен. Адрес Кашка терек деп кой. Жалал Абад областы, Сузак району, Кашка Терек айылы. Өзү геморрой ушул айылдан кеткенби? Ошол жерден, ана наркы айылдан кеткен, Кашка айыл. Бир айдачы, иним, жакын тартып коеюн. Болду, ушундай туруп тура беребиз, а? Болду, токтотуп тур. Мына, бул оозун ачып атса, көрсөңөр болот, мына тиштерин өйдө ылдыйын. Беш асы эч андан ашык. Төшү, туяктары. Жакшы мындай. Жалпак туяк эмес. Тик экен, а? Ооба, тик. Тик экен, а, буттары тик экен. Бою 1,55. Мына жака дагы айдачы, иним, арт жактарын көрсөтүп коелу. Мен өзүм тарткан, бою 1,55. Болду, кайта берин. Номериңизди айтасызбы? +996. Менин номерим баягы WhatsAppты кое бересиң, эстен чыкты да. WhatsApp'ыңызды элеметип коеюн, а? Ооба. Ба, сенде бардыр? Бар. Ошону кое. Ошону коюп коем. Прямой барбы чалуу? Прямой дагы бар, эстен чыкты да, мен айтам. А, макул, анда кайтып коебуз.